Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн кыргыз тили, балдар. Кечээ кандай майрамды белгиледик? 23-сентябрь — тил майрамы. Ой, азаматтар, ошон үчүн мен кыргыз тил жөнүндө сөз айтып баштагым келип турат. Кыргыз тили биз үчүн бийик ордуң, Ала Тоодой ар дайым бийик болгун. Анда кунт коюп, көңүл бөлгүлө, балдар. Сабагыбыз башталды. Сабактын темасы — сөздүк жат жазуу. Дептериңерди аласыңар, жазганга даярданып турасыңар. Сабактын максаты: окуучулар орфографиялык жана пунктуациялык билгичтиктерин арттырышат, катасыз, туура жана сулуу жазууга умтулушат, эне тилин сүйүүгө тарбияланышат. Анда сабагыбызды табышмактуу тапшырма менен баштайын. Балдар, ата энеңер менен чогуу ойлонгула. Сабагыбызды табышмактуу тапшырма менен баштаймын. Ата энеңер менен чогуу ойлонгула. Анда баштадык. Бул сөздү баары билишет, бирок эч нерсеге алмаштыра алышпайт. Сенин кубанычыңда, ийгилигиңде жаныңда болушат, сени дайым колдошот. Кана, балдар, бул эмне экен? Бул сөздү баары билишет, бирок эч нерсеге алмаштыра алышпайт. Сенин кубанычыңда, ийгилигиңде жаныңда болушат, сени дайыма колдошот. Кана, балдар, ойлонобуз. Азаматсыңар, ата энебиз экен, э. Азаматсыңар. Анда кунт коюп окугула, дептериңерге жаза баштагыла. Күрсү, күрсү. Кана, балдар, күрсү деген сөз эмне экен? Күрсү — такта, орундук дегенди түшүндүрөт. Үмөт, үмөт. Ойлонобуз, балдар. Үмөт — туруктуу дегенди түшүндүрөт. Үзүр, үзүр — кечир. Кисе, кисе — булгаары капчык экен, балдар, кисе. Азаматсыңар. Кандагай, кандагай. Кандагай, балдар, териден жасалган шым. Көөдөн, көөдөн. Көөдөн, балдар, көкүрөк мүчө, балдар. Өкүм, өкүм. Өкүм деген — бийлик. Ала көөдөн, ала көөдөн. Ала көөдөн — акылсыз. Айбат, айбат. Айбат — сүр. Кайгуул, кайгуул. Кайгуул, балдар, жортуул дегенди түшүндүрөт. Сая, сая. Сая — көлөкө. Келбет, келбет. Келбет деген, балдар, чырай, кебете дегенди түшүндүрөт. Көрдүңөрбү, балдар, бир топ сөздөрдү эмне кылып алдыңар? Билип алдыңар. Азаматсыңар. Анда эмесе кезек макалдарда, балдар. Кыргыз эли макалга бай келишет. Биздин алгачкы муундар ар бир сөзүн макалдатып сүйлөшкөн. Ошон үчүн ар бир сөздөрүнө макалдарды кошуп сүйлөшкөн. Макалдарды көп билишиңер керек, балдар. Анда мен силерге сүрөттөрдү көрсөтөм, силер макалдап, дептериңерге жаза баштайсыңар. Тоо, тоо. Суу, суу. Кыз, кыз. Китеп, китеп. Ат, ат. Аял, аял. Бала, бала. Азаматсыңар. Бул сүрөттөр аркылуу макалдарды табуу. Адамды зиректикке тарбиялайт. Балдар, баарыңар зирек болгула. Анда сабагыбыз акырына келип калды. Тапшырма, балдар. Тапшырмада түшүнбөгөн сөзүңөрдү жазгыла, мен айтып берүүгө даярмын. Балдар, түшүнбөгөн сөзүңөрдү жазасыңар, мен айтып берүүгө даярмын. Анда, балдар, кырдаалга байланыштуу баарыңар эрежени сактагыла, колдоруңарды дайыма таза жуугула. Ошондо биз илдеттен кутулабыз, илдетти жеңебиз, балдар. Анда эмесе, азаматсыңар, эне тилди сүйөлү. Кайтарым байланыш. Балдар, бүгүн мен сабакта эмнелерди үйрөндүңөр? Эмне кызыктуу болду, эмне сага оор болду? Дептериңерге жазып, мага өздүк баракчама жөнөтүп коесуңар. Азаматсыңар, балдар. Мен бүгүн сабакта үйрөндүм, кызыктуу болду, оор болду. Үч суроого жооп берип, менин өздүк баракчама жөнөтүп коесуңар дептериңерди тартып. Анда саламатта калгыла, үйдө болгула, мен силерди жакшы көрөм. Анда Ноокат районундагы Төрөбай Бекиев атындагы орто мектебинин кыргыз тили жана адабият мугалими Тургунбаева Максуда силер менен болду. Саламатта калгыла, кийинки кезекте көрүшкөнчө.